сынақты баягы өзүңүздөр сынак алганда аябай улут болуп каласыздар го, же сынак алып аткандай, же сынак берип аткандай улутту эмес, кенен кесирип отуруп чай үстүндө баарлашып эмес да дасторконубузда мындай ири отуруп түз кеңешип дегендей мына ушул эмгегиңиздер жөнүндө сүйлөшөлү, анткени жакшылыктарды бөлүшкөн сайын көбөйүп кетет экен. Туура. Качан башталды бул жараян? Кандайча башталды? Кимдин демилгеси? Кимдер эмгек кылды? Канча көз майыңыздар короду? Канча манжаңыздар мынтип мынжыңдап алды деген? Канча жолу уруштуңуздар? Эгер жылдызайым уруксат берсе, анда бул микрофонду күйүп бар. Мен баштап берсем. Жакын тартып алыңызчы. Рахат эженинин баарыбыз эле укчубуз. Бул мындай болуп калды да, биздин өзүңүздөр билесиздер, биздин университетте дайыма ушундай аябай жакшы колдоого алынат да биздин эми университетте. Анан кийин бир күнү дагы ушул проект түзүшүбүз керек, ошо дагы бир проектке киришишибиз керек деп атып, анан кийин эмне кылабыз деп, бул Жылдыз Алимова эжекебиз менен чогуу бир кабинетте отурабыз. Анан бир күнү мындай болуп калды, биз котормочулук бөлүмүндө иштейбиз. Анан ушул котормочулук бөлүмүндө окуган студенттерге биз бир кандай китеп жаза алабыз, же болбосо кандай жардам бере алабыз? Ооба, пайдалуу. Ушул жерден үтүр коюп койсок, көрдүңүздөрбү, азыркы учурда биздин дагы интернет каналыбыздан түзөөдөн көрө алсаңыздар болот, урматтуу угармандарыбыз. Медиа Манас Жекит Кейже. Үтүр жабылды кеттик. Рахмат, андан ары сөзүмдү улантам. Мына ошентип ойлонуп отуруп, анан бир күнү бул Жылдыз айым мындай бир сунуш киргизип калды да. Башында бул идея ушу Жылдыз айымдан чыкты. Кел деди, мына ореке кыргыз тилинин сөздүгү, түшүндүрмө сөздүгү, ушуну биз түркчөгө которолу, биздин студенттерге аябай жардам болот деди. Анан биз албетте которобуз, бирок биз баягы түрк тили эне тилибиз болбогондугуна байланыштуу буга бир олуттуу редактор керек дедик дагы. Биз ушу түркология факультетинде иштеп жаткан ошол учурда профессор Экрем Аркоулга келип сүйлөштүк, ушуну сунушубузду айттык. Анан агай бир ойлонуп калды. Ойлонуп анан ортого бир каникул болуп калды, агай Турцияга кетти. Анан агай Турциядан келгенден кийин ал уже такыр бир башка идея менен келди да, мындай өзгөрүлгөн идея менен, жаңы байытылган сунушу менен. Ооба, байытылган идея менен келди. Анан баягы бирок негизинде ошо Жылдыз айымдын идеясы негиз болуп, андан ары ушул ишибиз уланып кетти. Анан келгиле дедик, муну жөн эле которуп койбой, бир жаңы сөздүк түзөлү. Анткени биздин жана кыргыз тилинин түшүндүрмө сөздүгүндө көп өксүктөр бар да, кемчиликтер бар, маанилердин берилишинде, сөздөрдүн курамында. Анан ушул ар кайсы жактан байытып, кошумчалоолорду киргизип, анан ушул сөз түзүлүп калды. Ооба, толукталды, маанилик жагынан байытылды десек болот. Көп сөздөр кирди. Урматтуу Жылдыз эжеке, сиз болсо жаңылбасам чет жерлерде да иштеп келгенсиз. Ошол себептен мындай бир муктаждык туюлдубу бул сөздүктүн түзүлүшү? Билге же уктап туруп эле мен сөздүк которуп жазыш керек деп чыктыңызбы? Рахмат. Бул жерде баягы биз Туркияда мен магистратураны анан докторантураны ошол жакта Измир шаарында бүтүргөм, Эгем университетинде. Ал жакта жүргөндө дайыма бул жерде иштеген мугалимдер жардам сурашчы, ушуну которуп бергилечи, же болбосо которушкулачы депчи. Бирок ошол убакта мындай сөздүктүн кемдиги да ал жердечи. Биз бир гана Юдахиндин сөздүгү менен гана чектелип калып атканбыз, бирок көп сөз ал жерде киргизилген эмес да. Эми Юдахиндин сөздүгүндө жанагындай 52 чыгармалардын үлгүлөрүн которгон учурда ал жерден тапсак болот. Бирок азыркы учурдагы заманбап тексттерди которгон учурда биз ал жерден эч кандай жардам ала албайбыз да, аябай эме болуп калат. Анан ал жактан ошо докторантураны бүтүргөндөн кийин биз бул жака кайттык, Кыргызстанга. Анан ошондой университетибизде ишке баштадым, котормочулар Рахат менен чогуу сабак бере баштадым. Андан кийин ал жерде жанагындай сабактар биздин котормочу бөлүмү болгондуктан дайыма студенттерге эмне которуш керек дейт, студенттер дайыма кыйналат, себеби сөздүк жок да. Айткандай эле мисалы Гүлзира Жумакулова эженин түркчө кыргызча сөздүгү бар, ал дагы түркчөдөн кыргызчага, а бирок кыргызчадан түркчөгө сөздүк жок. Юдахиндин сөздүгүн беребиз, студенттер таба албайт көп сөздү. Көп сөздөр колдонулбай калган. Колдонулбай калган. Ооба, ооба. Анан ошентип отуруп эле мына Рахат менен кеңешип отуруп эле бул идея чыкты. Андан кийин бул идеяны Экрем Аркулу агайыбызга айтсак, ал дагы аябай чоңойтуп бул идеянычы, кандай кылыш керек, эмне кылыш керек, корпус түзүш керек деп отуруп эле анан бир проект долбоор деңгээлине жетти. Университетибиз бул долбоорду колдоп
ректорыбыз өзү колдоду. Анан ушундай сөздүктү түздүк. Албетте сөздүк түзүп, түзүүдө биз биринчи алдык, мындай корпус дедик, бул корпустун ичинде деген биздин элдик ооз эки чыгармачылыгын үлгүлөрүнүн тексттери, ошондой эле кыргыз адабий тексттердин баардыгы мүмкүн болушунча тапкан тексттердин баардыгы абдан кенен бир корпус болду. Бул кенен корпусту колдоон себеби бул жерде мындай болду да. Кыргыз тилинин түшүндүрмө сөздүгү бар. Бирок түшүндүрмө сөздүгүндөгү биз ал жердеги сөздөрдү алдык, бирок маанисин түркчө жазышыбыз керек. Ошондой эле түркчө жазгандан кийин биз бул бир корпустан пайдаланып, ал жердеги мисалдарды өзүбүз таап, анын кыргызча вариантын, ошондой эле анын түркчө вариантын түшүндүрүп бердик да. Анан ушул сөздөрдү тандап атканда, мисалы үчүн сиз айтып атасыз, эски юдахиндин сөздүгү болчу деп атасыз, андан кийинки эжебиздин сөздүгү, анан бирок ошонун ичинде мисалы үчүн диалекти деген да бар бизде, ошондой да сөздөр киргенби, же болбосо кандай болду, кандай болду? Жок, ушул жаатында кандай? Мындай нерсе да, бул жердечи, бул негизи эми кыргыз тилинин адабий, кыргыз тилин камтыды да, негизи көрүнгөсү адабий тил. Бирок кээ бир биздин диалекттеги сөздөрүбүз дагы алынды. Себеби дегенде ал кыргыз жанагы адабий текст алат, ошондой эле жанагы ооз эки чыгармачылыкта колдонулат. Ошондуктан бул текст, бул кээ бир сөздөрдү дагы алдык, бирок бул сөздөрдү алгандан кийин тушуна биз анын диалект айтылган бир сөз болгондугун сөзсүз түрдө ал жерде белгилеп кеттик. Жазылды. Келиңиздер, эми кыргызга үйгө келгенден дагы мус тийменче кетпейбиз. Келиңиздер, тамагыңыздар кургап кетпесин. Элден да чоң рахмат. Рахмат. Бир аз ысык ысык чайдан ичип, ошол эле учурда ысык ысык маектен айтып, алгачкы сиздердин ушундай бир сапарга чыгууңуздар Юдахиндин сөздүгүнөн башталды. Анын ичинде баардык сөздүк бирок камтылган жок. Канча мунун ичинде канча сөз жана канча сөз айкашы бар? Мындай да, бул жерде биз негизинен кыргыз тилинин жанагы билимдер илимдер академиясында басылып чыккан кыргыз тилинин түшүндүрмө сөздүгүн негиз алдык деп айтабыз да. Себеби ал жердеги сөз алды. Азыркы учурда бул эки томдон турат. Бул жерде 55,000 сөздөн түзүлгөн деп турат да, 55,000 сөз бар депчи. Ошондой эле Кусейин Карасаевдин орфографиялык сөздүгүндөгү жанагы түшүндүрмө сөздүктө болбогон сөздөр Карасаевдин орфографиялык сөздүгүндө болгон сөздөрдү да алып киргиздик. Орфографиялык сөздүктө болсо 80,000 сөз бар ал жерде. Анан ошолорду дагы киргиздик. Ал киргенден эми орфографиялык сөздүктө жөн эле сөз кандай жазылат, туурасы кайсыл деп эле берилген да, биз аны алгандан кийин алардын маанилерин чечмелеп бердик. Ошондой эле жанагы корпустардан издеп ал жерге мисалдарды менен бердик. Анан дагы бир нерсени айтып кетишибиз керек, биз бул жерде жана маанилери толукталды. Себеби жана корпустарда биз ар бир мисалды карап отурган учурда, мисалы бир сөздү алалы, мисалы кайсы ачкыч деген сөздү алалы да, ачкыч деген сөздү деген мисал табабыз деп карап отурсак эле, жана сөздүктөрдө болбогон маанилерин биз кездештирдик да. Мисал менен жакшынакай колдонулган, бирок сөздүктө мааниси берилген эмес да, берилген эмес да. Анан муну да жазышыбыз керек деп, анан аны да жазып, аны мисалдар менен далилдеп. Негизи айымдар ушундай да, биз баардыгына көңүл бурабыз. Мисалы үчүн мырзалар жазса минтип-минтип эле жазып коет, көрдүңбү Жылызбек, буга чейин мырзалар жазылыптыр да, азыр болсо айымдар. Ушул сөзүңдү экранга коюуга турган болсо сени кеңсесине чакырат, кел депчи. Дагы бир нерсе да, бул жерде толуктап кетүүчү нерсе, жана сөз жана сөз айкашы деп атпайсызбы? Бул жерде сөздөр гана кирген, сөз айкашы негизи сөздүккө кирбейт, анткени сөз айкашы бул эркин болот да. Анан сөздөрдөн сөз айкашы түзүлөт, ал колдонууда баягы колдонулган бирдик. Бул жерде сөздөр бар, анан татаал сөздөр бар, кош сөздөр, кошмок сөздөр кирген, анан фразеологизмдер. Булар эми фразеологизмдер, баягы ширелишкен бир сөздөрдүн бир ажырагыс, эркин эмес, ширелишкен айкашы да, туруктуу айкашы. Анан фразеологизмдердин канчасы киргенин биз али так билбейбиз, бирок бир топ эле фразеологизмдер кирди бул сөздүккө. Анан эми ушунун негизинде дагы кыргыз тилинин фразеологиялык кыргызча түркчө түшүндүрмө сөздүгүн дагы даярдоо пландарыбыз бар, ал боюнча даярдыктар башталды. Кийинки серияда, экинчи этапта. Ооба, канча убакыт кетти ушуну? Мен да ошону сурайын дедим эле, качан баштадыңыздар эле, качан жыйынтыктадыңыздар? Бир жыл, эки жыл? Негизинен толук иштегенибизде 2.5 жыл, бирок андан кийин бир жылдай рахат экөөбүз өзгөчө рахат
кайрадан билсе билсе эле текшерип чыкты да, текшерип ошентсе деле жана техника өзүнчө каталар бар болуп калат экен. Бирок мааниси жагынан негизи 2.5 жыл 3 жыл деп коелу ошондой. Анан бул жерде баягы тамгаларды жазганда биз менен кошо жазышкан Билгек агам Селчук дагы бар, бүгүн келе албай калды, келе албай калды сабагы болгондугу үчүн. Анан Экрем ага эми башчыбыз да, анан сен ушул тамганы жаз, сен ушул тамганы жаз деп коет да, анан мага К тамгасын берип койду. 1 жыл К тамгасы менен жүрдүм. Көрсө кыргыздар, кыргыз эмес, негизи түрк элдериндеги эң көп кеткен сөз көп К экен да, К менен экен. Анан кээде агайга жиним келет, эмнеге мага К'ны бересиз, бөлүп бербейсизби депчи. Анан жок, эми баштадым, бүтүр дейт. Кайсы кызыктуу сөз бар экен К деген, сиз такырып баган, балким биз да азыр жаңы угабыз. Жана ал мындай болду, бир күнү иштеп атсак биздин кимде түрк тил мугалими бар, Семих келип калды Экрем агай менен иштеп атсак, жанан ошол такыр эсибизде калып калат да, себеби Семих да эстете берет бизгечи, эмне эле жанагы куунун чыгарганын эмне эстей албай калып атпайбызбы? Кулкулдоо. Кулкулдоо дейчи, кулкулдоо деле бул кандай деп. Эми мындай экен, жанагы элес тууранды сөздөрдү түрк тилине которуш абдан кыйын экен. Албетте, кээ бир сөздөрдүн мааниси бар, а бирок кээ бир сөздөрдү жазыш мүмкүн эмес экен да. Биз ону ошону болсо, эми бул этиш болсо дагы, биз аны жөнөкөй сөз менен бул ушуну билдирет деп гана жазып бердик да, маанисин гана түшүндүрдүк да. Анын ар жакта тарыхы өздөрү этиш кылсын депчи, биз ошону эмне экенин гана түшүндүрдүк да. Мына ошо кулкулдоо бул аккуунун чыгарган үнү экен да, аккуу үн чыгарат экен кулкулдап, култуңдап, кулкулдайт экен да. Мына ошо эмес, кулкул. Жок жок, андан кийин варианттуулук Жылдызбек. Ошо нарында жеткенчекти кылкылдап калат. Ошо кулкулдайт экен, кылкылдайт экен, калкылдайт экен, биздеги ушундай көлкүлдөйт болуп эле кете берет экен да. Каяктан? Абдан бул жагы боюнча кыргыз тили түрк тилдеринин ичинен абдан бай тил экен. Элес тууралуу сөздөр боюнча. Бизди көрүп аткандар жана урматтуу радио көрөрмандар, экинчи томдуктун К'дан баштап З'га чейинки тамгалар камтылган экинчи томдуктун момчасы эле кыргыз тили. Эми өзүңүздөр элестетип көрүңүз. Кыйраттың да. Момчасы эле кыргыз тамга экен. Кыйраттык деп коет. Жанагы эмеде сабак сөз көп экен чындыгында. Биринчи класска баштаганда бир бар го, эме эле эмнеле тамгаларды үйрөнө албай, анан мультфильмдердечи бир тамгаларды ээрчитип коет го, ошондой болчу. Менин аркамдан ошо 1 жыл К тамгасы ээрчип жүрдү. Түшүнүксам эле К, түшүмдө деле К'ны көрөм да, башка эчтеке көрбөйм да. Любой сөздү К менен. Ошондой болуп калды да, анан кудайга шүгүр бүттүм деп аябай сүйүнүп аттым. Бир тамакка барсак керек эле, К тамгасы бүттү депчи. К тамгасы бүткөндө бир тамакка бардык. Чын эле кыргыз тилинин аябай валенттүү, аябай ушундай варианттар аябай көп, аябай бай экендигине ошо мен өзүм филолог кесибим менен дагы бир жолу ынандым да, терең ынандым. Ошого чейин мен өзүм дагы ушундай маани бербей жүрүптүрмүн. Бир эле фонемадан, бир эле айтылыштан фонеманын өзгөрүшү менен маани таптакыр өзгөрөт, таптакыр башка бир элес, башка бир сүрөт тартылып калат экен да көз алдыңачы. Мисалы бул Жылдыз айым К'ны жазды да, мисалы К'дан мисал келтирип атпайбы, мен болсо Т тамгасын жаздым мисалы, ошондон эле. Мисалы тойтоңдоп менен эми кечирип коюңуздар, бир аз кичине мындай оройраак болуп калса, тойтоңдоп баскан киши менен тейтеңдеп баскан кишини элестетип көрсөңөр кандай, таптакыр башка. Тыйтыңдап, анан тыйтыңдагандар, тыйтыңдагандар башка, түйтүңдөгөндөр башка да. Анан эми ошонун баарын эле бул кандай басат десе эле ошо профессор докторлордон аябай сурадык, артынан ээрчип сурадык. Анан баары эле пайтак пайтак жүрмөк да, баары эле тиге деле пайтак пайтак жүрмөк, буга деле пайтак пайтак жүрмөк. А биздики ошо варианттары көп. Ооба, а биздики ар башкача. Мисалы курсактуу кишинин басканы да башкача да, арык кишинин басканы да башкача. Мисалы лыпылдап басат, лепилдеп басат, ушул сыяктуу нерселер аябай көп экен да. Мына ушуга тыпылдап шыпылдап деп бөлүнүп кете берет. Ошолорду бергенде аябай эле кыйналдык. Анан жанагы ортодо бул сөздүк 2.5 жыл жазылды деп атпайбы, анан ортодо баягы жумуштар да болду сөзсүз түрдө. Баягы алаксып бир ай бир нече жума башка жумушка кирип кеткен убактыбыздар да болду, университетте жумуштар болду. Ортодо мен 4 ай Индияга барып келдим, талаш тартышып отуруп, анан башка да үй бүлөлүк жумуштар менен дагы сабак бересиздер, сабактарыбыз да болду. Анан бир жер жерлерге барганда рахат эженин көрүп калып аттык, мынтип трибунанын ар жагынан сүйлөп аткандар болду. Эми ал кадыр эсе көрүнүш болуп калды ошондой. Эң негизгиси 2017 жыл жыйынтыкталып 2018 кадам таштап бараткан учурда жаңы жылга бир жаңы белек камдаганыңыздар менин оюмча сүйүндүрдү. Эми баягы жакшы бир суроо бар. Жазганың өзінше маселе, басқаның өзінше маселе кітепті, анан эки маселени аттап өх десең
таратып сатканын өзүнчө маселе деп коет да. Мисалы үчүн азыр канча нуска менен чыкты, кай жерлерде болуп атат, электрондук варианты барбы, реализация, таратуу, сатуу иштери дегендей ошол жагын айтсаң. Сөзсүз түрдө бул ошол жана жогоруда Жылзайым айтып кетпедиби, бул биздин ошо түрк цивилизациясынын эл изилдөө институтунун эми проектиси, долбоору катары мунун бүт түм хактары деп коет го, жанагы автордук укуктарын баары ошо университетибизде. Университетибиз өзү басып чыкты, азырынча 500 экземпляр. Анткени эгер колуңузга алып карап көрдүңүз, бул абдан сапат басылган. Мунун даже мукабасы ошол Турциядан алдырып келип, ошол жактан көп баягы мукабалардын арасынан тандалып алынган мукаба. Анан бул өзү бир жылга жакын убакытта басылды да. Ушунун даярдалышы, түзүлүшү, басмадан чыгышы, калыпка салынышы, ошонун баары бир жылдык убакытты алды. Анан муну таратуу иши азыр университетибизде, университетибиздин бул китепканасында калыпка салган Бакыт Шаршембаев деген агайдын дагы ысымын айтып койбосок болот. Жок, жок, азыр бир мүнөт. Эми Бакыт Шаршембаев жок, Бакыт Шаршембаев агайыбыз бул китептин электрондук вариантын биздин университетибиздин сайтына даярдап койду да. Ошол Бакыт агайдын эмгегин ушул жактан баса белгилеп кетиш керек. Сөздүн аягында жашыкайбыз. Ооба. Корпус жана электрондук вариант. Корпус жана электрондук варианты түзүүчүсү Бакыт Шаршембаев. Ичин калыпка ким салды? Эми мунун калыпка ооба биздин жанагы басым бөлүмү бар эмеспи? Шухрат ким эле? Давлятов. Давлятов, ооба. Шухрат Давлятов өзү ушул командасы менен ушу калыпка салып чыкты. Ал инсандардын эмгеги бар экен демек. Бар экен да. Анан бул жерде мындай эмгеги өткөн адамдарды эскерип жатканда, албетте бул жерде биздин эмелерди, редакторлорду, корректорлорду дагы Гүлден Саул Иксекаят профессор. Ооба. Филология илимдеринин доктору Эжеке бар экен. Ооба. Филология илимдеринин кандидаты доцент Талай Абдиев агайыбыз бар экен. Али Унал мырза. Ооба. Ошолор дагы чоң жардам беришти. Бул жерде Гүлден айым негизинен баягы түркчө түзүлгөндүгү үчүн түркчө тексттерди ар бирин окуп чыкты. Албетте бул жерде жанагы Экрем агайыбыз окуп текшерип атты, бирок кечке окуй бергенде да каталар көрө албай калат экенбиз. Ошондо Гүлден айымдан сурап, Гүлден айым аны окуп чыкты. Ошондой эле Таалай агайга айтып, Таалай агай болсо жанагы кыргызча сөздөрдүн берилишин, маанилери туурабы туура эмес берилгенби, ошолорун карап чыкты. Акыркы немесинде болсо дагы биз текшерүүгө болсо жанагы орфографиялык жактан каталар болуп калбасын деп ал боюнча Али мырза текшерип жардамын көрсөттү. Аларга дагы ыраазычылык билдиришибиз керек. Чын эле да, сиздер айтып аткандай күндө эле көнүмүш кыла берсең көз көрбөй калат, анан улам да башка көз көрүп карап турат иши керек да, же болбосо. Сөзсүз түрдө. Ушунча китепти жазып чыгыш. Китепти ачканда эле баягы Кыргыз Түрк Манас университетинин басмаканасынан чыккан басылмалардын 208-чи катары экен. Көрсөк болот экен. Ал эми сөздүк сериясынан 6-чы сөздүк болуп саналат экен, бирок мен ойлойм эң чоң сөздүк ушул сөздүк болуш керек э. Бул биздин университетте эле эмес, жалпы түрк тилдүү өлкөлөрдүн арасындагы баягы сөздүктөрдүн азыркы учурдагы эң чоңу да. Эң чоңу, көлөмдүүсү. Ооба, эң көлөмдүүсү. Жакшы эмгек жаратып турсуздар. Биз окуп жүргөндө ошондо каякта эле кирдим. Мен бойдок тесттер айта элек дегендей кейибейби. Биз да чын эле сөздүктөн аябай кыйналганбыз жана. Дагы бир жагын айтып, бир нерсени айтып кетишибиз керек да. Бул жерде жана Бакыт агайыбызга ошо жана электрондук сөздүктөн жоопту болуп атпайбы? Агай ушуну ар бирин терип жана биздин университетибиздин веб баракчасына коюп чыкты. Ошол жерден жанагы сөздүккө көргүбүз келет, сөздөрдү маанисин карагыбыз келет деген баардык угуучуларга, ошондой эле баардык студенттерибизге айткыбыз келет. Ошол жерден кирип ар бир сөздү латын тамгасы менен жазса да таба алат жана ошондой эле кирилл тамгалар менен жазса ар бир сөздүн мааниси менен чыгат. Эжеке, сөзүңүзгө аралжы, карап эле кое алабы же көчүрүп алуу да ыктымал бар? Жок, карайт. Эми көчүргөндө жазып көчүрсө болот. Патент деген нерсе жакшы турат да. Жок, жок. Копи пейст кылса болот болуш керек, кантип элем баягы бирден чыгарып. Анткени баягы бир баягы эмне деп коет, PDF форматта же башка форматта көчүрүп алганга ыңгайлуу боло турган болсо китептин өтүшү да бир аз кыйын болуп калат. Автордук укуктарын жакшы эле коргосо керек. Форматта эмес. Жок, жок, бул жана электрондук сөздүктөр бар го, жанагы бир сөздү жазсаң ошол сөздүн гана маанисин чыга турган. Ошондой форматта жасалган да. Анын бүт китеп чыкпайт. Бар, жакшы, баары ойлонуштурулган Жылдызбек. Баягы эми бул негизи аябай мындай кылган эмгегиңиздерге эч бир баа быча албайбыз, бирок университет тарабынан бир коюлган бир наркы бар болуш керек э. Алабыз дегендер болсо, анткени кереги окшойт Жылдызбек экөөбүзгө деле.
Канча болду бу анаркы, кайдан алышат? Ова, бул албетте сатылып бүткөндөн кийин кайра басылат, экинчи бул каралган планда, долбоордун планында. Биздин бул китептин наркын азыр жанагы ошо бүт чыгашалардын баарын, каражаттардын баарын эсептеп, азыр 2000 сом деп белгилешти. Анан биздин университеттин өзүнүн персоналына келишим баада сатылат. Ушу жакта өзүнчө келишим баа жакта. Карт менен атайын өзүнүн келишим баасы каралган. Мондай карт менен болсун. Ошол карт менен. Пыт дейсиң. Кичине сага жеңилдик болот. Ал жакты мага. Бирок мен ойлонуп атам, жаңы жыл алдында Аяз атага кат жазат эмеспизби? Мен ошо Аяз атага кыргызча, түркчө сөздүк бере берип жазсам окшойт. Сен Аяз атаң ким? Сен кой өзүңдүн балдарыңдын Аяз атысысың. Эме биринчи томун мен жазайын, Аяз атага кат кылып, экинчи томун сен жаз. Экөөбүз кошулуп колдон турасыз дегендей. Анан сөздүктү түзүп аткандагы бир оор учурлар менен кызыктуу учурлардан дагы кеп кылып берсеңиздер, мисалы үчүн баягы кээде эже кыы тамгасын издегендейби? Баягы бир маймыл менен товорчак деген бир кичинекей тамчыл бар го, келатып бирөөсүн түшүрүп жүрүп, анан аны алып атып, экинчисин түшүрүп, анан баарын чачып жүрүп качып кеттир дегендей, кээде токтотолчусуң дегендей бир кыжала тойго келген учурлар. Эшекке уч качкандан кантип түшөм дейсиң? Ашуудан ашкыча. Эми мен бир нерсени айткым келет да, бул жерде Экрем агай жок да, айта бер эле. Булар укпайт деле болуш керек. Бир күнү баягы демалышта үйдөн эмне аласыз? Семьябыз бар, ар бирибиздин үй бүлөбүз бар, үйдө тиричилик бар, оокат кылыш керек, оокат кылыш керек, тамак жасаш керек, балдарды караш керек дегенде, анан биринчи күнү жумушка келип, анан тамакка бардык, обед денен эле анан отурсак эле, анан кандай кылып иштедиң, эмне кылдың, канчалык жаздың деп эле сурай баштады. Анан отчет сурап атат да, анан өзү болсо мактанып атат, пикникке бардык, тоого чыктык деп эле көздү кызытып атайын. Ого, анан айттым, агай өзүңүз дедим пикникте жүрүптүрсүз дедим. Анан мени канча бет жаздың деп, менин үй бүлөм бар дедим, балдарымды карашым керек, үйүмдү жыйнашым керек. Мен энемин дедим. Ооба, ошентсе менен анан күлүйдү. Анан экинчи ушундай биринчи күндөрү андай суроолорду сурабай калды да. Ооба, эми абдан баягы иш процессинде абдан кызыктуу дагы мындай учурлар болду. Жылызбек үчүн эле сен айткандай, жанагы тажап жана товурчагын топтой албай качып кеткен маймылдай болуп качып келген учурлар да болду да. Анан бирок баары бир жоопкерчилик деген бар да, атайын жоопкерчиликти алгандан кийин аягына чейин чыгарышыбыз керек деп, баягы көк беттибизди карматып аягына чейин жеткиргенге аракет кылдык. Бири бирибиз менен баягы эми Жылдыз экөөбүздүн ортобузда баягы түшүнбөстүк көп болгон жок. Анан баягы Билгек аган менен түшүнбөстүктөр болду, анткени ал ошол учурда мындай болду да, бул да түшүнбөстүктөр дагы биздин башка экинчи бир тараптагы ишибизге байланыштуу болду. Ал анткени ошол учурда жанагы докторантурасын бүтүрүп тез жанагы диссертациясын жактады, ошого байланыштуу ал алактуу болуп калды. Ортодон мен жанагы атайын программа менен 4 ай Индияга кетип калдым, ошол учурда болду. Анан иш аксап калбасын деп эле баарыбыз ошо ишибизди кызганып, ошо иштин жүрүшүн кызганып эле бири бирибизге мындай катуу айтып алган учурларыбыз болду. Бирок кудайга шүгүр, абдан көңүлүбүздү ооруткан, бири бирибизден тажап көргүбүз келбей калган учурларга келген жокпуз да. Экинчисин качан жасабыз дегенде андай учурга келбеңиздер, анткени жаңы эле өзүңүздөр жакшы бир идея айтып кеттиңиз. Кыргыз фразологиялык сөздүгүн котормосундагы ишке ашыралы деп тилек кылып атабыз деп, албетте бул токтобой турган нерсе, али керектүү да нерсе, кыргыз элине, түрк элине, кыргыз түрк манас университетине бере турган али эмгектериңиздер көп, жаза турган нерсеңиздер али көп деп биз ишенимдүү түрдө айтып кетели. Эми сөздүн аягында түркчө үйрөнөм деп аткан Кыргызстандагы жогорку окуу жайлар, баягы түркчө мисалы үчүн жаңылбасам Бишкек гуманитардык университетинин мисалы үчүн түркология бөлүмү бар, түрк тилин үйрөткөн дегендей, түрк тилин үйрөткөн Кыргызстандагы жогорку окуу жайларга жана ошол эле учурда мисалы үчүн Түркиядагы окуу жайларга бул китептин таралуу маселеси кандай болду? Ошол жагына мисалы үчүн жеке университет өзү кийлигишип атабы, сиздер дагы бир чара, кандайдыр бир чара колдонуп атасыздарбы? Кийинки нуска дагы басылып чыгуу ыктымалы дегендей, 500 эмне аз болуш керек менимче. Убакыт да азайып баратат, анан ошого жараша анан сиздерге да эркин микрофондорду да бере кетели. Бул китеп эми биздин Кыргызстандагы баягы башка вуздар кызыккандар келип өзүлөрү угуп алып кетип атат. Чындыгында биз алардын аларга алып барып бергенге мүмкүнчүлүгүбүз жок да, анткени университет тарабынан баардык вуздарга балким бир экземплярдан таратууну колго алса жакшы эле болмок, бирок берилгендир балким, биз балким берилип аткандыр, бирок биз билбейбиз да.
Алин Турцияда болсо, жакында ошо Авразия Язарлар Бирлиги тарабынан бул китеп жакында басылып чыгат деген ишеничтебиз, анткени бул боюнча биздин университет менен келишим түзүлүп жаткандыгы. Түркиядан өзүнчө басылып чыгат. Ооба, Түркиядан өзүнчө басылып чыгат, анан анча мынча экземплярлар мындай келген кеткендер менен жиберилип жатат да. Жакшы. Жылдыз жеке, сизге эркин микрофон. Жарым саат 40 мүнөт ичинде биз эмнелерди сурай албай калдык. Могун айтайын деп келсем, эки алпар учуучулар сурабай койду деген бир ой калып калбасын ичиңизде? Эми жанагы сөздүк түзүүдөгү бир эки мисал бергим келет да. Мисалы жанагы биз айтып атпайбызбы, маанилерин аябай кеңейттик депчи. Бул жерде бир эки сөз алган. Мисалы мен кы тамгасын жазгандыгым үчүн ошондон карап, кы тамгасына мисалы коргоо деген этиш да. Бул этиштин жана түшүндүрмө сөздүктө бир гана мааниси бар экен. Биз болсо жана корпусубузду карап, ар бир мисалдарды карап отуруп, бул бир мааниден 6 мааниге чыкты да биздин бул сөздүктө. Айта кетсеңиз мисалы. Эми бул жерде түркчө болгондон кийин окуй бериңиз бизди. Кызык болуп кетти. 6 мааниге ар бирин мисал менен түшүндүрүп, биз 6 маанига чыктык. Ошондой эле мисалы которуу деген этиштин дагы 4 мааниси бар экен. Биздики бул сөздүктө болсо 10 мааниси бар. Эми дагы бир айта кетүүчү нерсе, биз бул сөздүктү түзүп жаткандан кийин албетте түркчө жазгандыгыбыз үчүн биз түрк тил курумунун Түркиядагы, Анкарадагы ошолордун түркчө сөздүк бар, онлайн сөздүк. Биз ушул онлайн сөздүктөн күндө пайдаланып, ошону карап, бул түркчө кантип айтылат экен деп ошол боюнча бердик. Биз муну дагы айта кетишибиз керек, себеби ал дагы биз аны колдонуп жатканда абдан бизге жардамы болду. Анан дагы бир айта кетүүчү нерсе, биз муну менен эле толуктап бүттүк деп айта албайбыз кыргыз тилин. Көптөгөн маанилер калды, себеби кээ бир этиштер бар да, мисалы калуу этиши дейин, келүү этиши, кетүү этиши дегендер жана корпуска караганда 20 000-30 000 мисал бар да, 20 000-30 000 мисалды караш үчүн абдан көп убакыт керек да, ар бирин маанисин карап, бул ушул маанини билдирет экен деп чыгыш керек да. Демекки бул келечекте дагы бир каралып, дагы кеңейтилип, дагы чоң. Азыр мисалы 75 000 сөз деп атабыз, бул 100 000 ашык сөздү түзүшү мүмкүн, жана ошондой эле маанилери дагы көбөйүшү мүмкүн да. Өзгөрүш да мүмкүн, кошулуш да мүмкүн. Ооба, ооба, кошулушу мүмкүн. Заман бул сөзсүз түрдө кошулат. Биздин 74 000 сөз менен калбайт. Анан дагы бир айта кетүүчү нерсе, биз бул жерде ар бир сөз өзгөчө этиштердин жана аркул мамиле категориясына мүчөлөрү менен мамилесин. Мисалы аркулуу мамилеси, туюк мамилеси кандай болот экен, өздүк мамилеси кандай болот, жана ошондой эле кош мамилеси кандай болот, ар бирин берип чыктык. Жана этиштин өзгөчө формаларын, өзүнүн кыймылатууч менен кандай кылып бериле тургандын өзгөчө, бул түрк окурмандарга болгондугу үчүн алар билсин деп, биз алардын ар бирин жакшынакай кылып көрсөтүп бердик, түшүнүктүү болсун деп. Акадеже, эми мен аягында эмнени айткым келет, бул сөздүктү биз жасадык. Албетте бул аябай шумдук бир, кемчиликсиз бир, түркчө айтканда мүкөммөл бир иш жасадык деп мактануу бир аз чекилик болот. Бул чын эле Жылдыз айым айткандай толукталышы керек, дагы кеңейтилиши керек. Кеңейтсе толукталса болот, анткени азыр илим менен технологиянын жетишкендигин колдонуп, мынтип эгер мурда эски жылдарда ушундай сөздүктү бир 20 жылдап 30 жылдап жаза турган болсо, азыр мындай ашып кетсе бир 2-3 жылдын аралыгында жазып коюуга мүмкүнчүлүк бар экен да. Ошондуктан эми бул сөздүктү биз баягы колдонуучулардын сундук назарына сундук. Эми дагы пикирлерди, сын пикирлерди угабыз, кемчиликтерди көрөбүз. Даяр болуңуздар, даяр болобуз. Анткени бышкан тамакка эмне көптү чүн. Ооба, анан эми эмне дейм, дагы бир жолу ушул сөздүктү түзүп жатканда ошо бизде колдоо көрсөткөндөрдүн баардыгына, университетибизге, жетекчиликке баардыгына терең рахматымды дагы бир жолу айтам. Сиздерге да чоң рахмат, бизге убактыңыздарды бөлүп келип, жакшы маек куруп бергениңиздер үчүн рахмат, чоң рахмат. Бизде бүгүн конокто жакында эле чыккан кыргызча түркчө сөздүк аттуу бир эмес эки томдук 55 000 дедиңиз э? 75 000 ичинде сөз турган сөздүктүн түзүүчүлөрү Рахат Аскарова эжеке жана Жылдыз Алимова эжеке болду. Буюрса, иштериңиздерден баар таап бериңиздер, жакшы пикирлерди кое бериңиздер. Келип эфирибизди көрктөндүрүп бергениңиздерге терең ыраазычылык. Ал эми жаңы күндүн башында урматтуу угармандарыбыз, дүйнө жаңылыктар менен Айнагүл Мухамбетова, андан соң экинчи саатыбызда сиздерди жаңы меймандарыбыз менен кутлуйбуз. Жаңы меймандар менен сөз, Шаризат, сен абайла. Манас, манас, көктөн жанып түшкөн манас, манас, ойдон ылдам учкан сөздү дарып турган манас, манас, болот
радиосу жаштыктын демеси.